Базару нет. Все вы хищники, ангелы, белые, пушистые, красивые, фигурные, акылдуу, ыймандуу. Зато мен эч кимди жамандабаймын, гыйбат кылбаймын. Понятно? Базару нет. 40тагы жигит кыз алат, 40тагы кызды ким алат? 40тагы кыз бай болсо, жапжаш жигит таап алат. Туурабы, кыздар? Кыргыз элим, биздин жигиттер аябай кыздарыбызды сыйлаган, ар намустуу келишет. Бирок азыркы учурда Өмүрбек деген бала биздин кыздарыбызды башка улуттарга шерменде кылып, абийирин ачып, бизде ушундай жаман кыздар бар деп интернеттерге чыгарып атат. Эркекче айтканда, Өмүрбек, сен эркек эмессиң, сен ушакчы катынсың. Телефондун аркы жагынан эле отуруп алып, бирдемкелерди айтып, сен ушундай акылдуу болсоң, сен Москвага кел, мен лично, мен өзүм сүйлөшөм сени менен. Даже раз на раз чыгып, мен сени уруп коем да.